Урматтуу мусулман бир тууганым, өзүбүздүн динибизде бекем бололу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам имандын 70тен көп шакчасы бар дей турган болсо, эң негизги шакча Кудайыма шүгүр бардыгыбыз азыр кайталаган ла илаха иллаллах Мухаммад расул таухид калимасы менен мусулман болобуз. Бирок андан дагы башка 70тен көбүрөөк шакчасы бар экен. Эң жогорусу ла илаха иллаллах болсо, мусулманчылыктын эң төмөн эмне? Ва аднаха имататул азани тариq. Имандын эң акыры, андан кийин жок деген сөз. Эң акыры жолдо адамдарга ыза берген нерсени алып коюу дейт. Жолдо бара жатасыз, туш келген жерге таштанды таштабак. Жолдогу адамдарга ыза берген нерсени жолдан алып койсоңуз, бананын почогу башканы, ошону алып керек боло турган таштанды ташталган жерге таштап койсоңуз кут болсун. Иманыңыз бекем экен бир, экинчи мусулмандарга жакшы бир алкыштап келесиз. Үчүнчү кыргызстандыктарга эң негизгиси Аллах табарак ва тааланын астында шо иманыңыздын бар экенин далил кылгандыгыңыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Раайту раджулан ятакаллабу фил жанна." Bir kişini beyişte gördüm deydi. Beyişte jırgap жүрүптүр deydi. Beyişke emne менен кириптир десе, адамдарга ыза берген шакты кесип жолдон алыстатып койгону үчүн дейди. Биз бүгүн урматтуу мусулман бир тууган эмне үчүн башкаларга таасир бере албай жатабыз? Биринчиден өзүбүз динибиз жөнүндө көп маалыматыбыз жок. Бүгүн адамдар дин жөнүндө өтө көп угуп кулактар тоюп калды. Бирок адамдар мусулманчылыкты, динди, исламды көзү менен көрүүнү сагынып калды. Ушул жерде отурган менин мекендештерим, бардыгың Раббым Аллах мени жараткан Аллах, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад деген ар бирибиз динди реклама кылуучубуз. Ушу Америкада жүргөн кезде, Чикагодо, кайсы жерде болбосун, динди кантип реклама кылып атасыз? Жакшы жагын көрсөтүп жатасызбы? Алкыш айтып жатасызбы? Сиздин жасаган мамилеңизден, жүрүш турушуңуздан адамдар исламды көрүп жатабы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам динге чакырган кезде өзүнүн кээде сөздөн мурда амалы менен, өзүнүн жасаган иши менен иманга, исламга чакырат эле. Бир күн пайгамбар Меккеден 15 шакырым алыска Укказ деген базарга келген адамдарды күтүп турат да, бир каарыган эне жүгүн араң көтөрүп келсе, пайгамбар чуркап келип, каарыган эненин колудан жүгүн алып 15 километрге чейин жеткизип берген кезде каарыган аял пайгамбарды карап ойлойт: бул жүк ташыган жигит окшойт деп. Балам дейт, мен сага дейт, акыңды берейин десем, тыйын тыпыр берейин десем, алып келген буюмдарымды, кездемелеримди сата элекмин. Бирок мен эне катары сага насаат айтайын, ошо насаатымды сен бир акы катары кабыл алгын дейт. Пайгамбарыбыз баарыңыздар билгендей 6 жашка толуп толбостон энеси өлгөн жетим эле. Пайгамбар айтат: мен энелердин насаатына муктажмын, апаке айтың эмне дейсиз десе, менин укканыма караганда азыр Меккеде жаңы бир пайгамбар чыгыптыр. Ушундай жакшы сөз сүйлөйт экен, ата менен энени, дос менен аганы, башкаларды ажыратып салыптыр. Ошонун жанына барбагын, сен да азгырылып, ата бабадан калган диниңден чыгып кетпегин дегенде пайгамбар карап туруп, ошо Мухаммад менмин дейт. Деген кезде жанагы аял, каарыган эне: эгер ошол Мухаммад сен боло турган болсоң, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду аннака Мухаммадан расулуллах, күбөлүк берем, Аллах жалгыз, улууларды сыйлаган, сен Мухаммад хакыйкый пайгамбарсың дейт. Биздин бүгүн урматтуу мусулман бир тууган, ушул жерде сиздерден да сураныч, бул жерде кайсы дин өкүлү болбосун, кайсы улуттан болбосун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам улууду урмат кылбаган, кичүүнү зат кылбаган менин үммөтүм эмес дейт. Улууларды урмат кылуу, кичүүнү зат кылуу. Ушул жерде жана мен айткандай рызык таап, ушул жерде тирикчилик кылып жүргөндөн кийин ушул элдин да маданиятын, салтын, башкасын сыйлашыбыз керек. Динибиз ат-тухру шатрул иман дейт. Тазалык имандын бир бөлүгү дейт. Бирок тилекке каршы бүгүн биз мусулмандар ошондой болуп жатабызбы? Динибиздин көрсөткөн жолу менен жашадыкпы? Кереметтүү Курандагы 1-аят: Икра, оку дейт. Аллах Таала пайгамбарга биринчи жолу оку дейт. Элди көтөрөбүз десек, Кыргызстан оңолсун десек, жашообуз өзгөрсүн десек, пайгамбар да ошол кезде меккеликтердин жашоон өзгөртөйүн, башка нукка бурайын деген кезде Аллах Таала пайгамбарыбызга икра, оку. Пайгамбар ма ана биқари, мен окууду билбеймин дейт.
Пайгамбар жетим өскөн, эч жерде окуган эмес. Жабраил алейхиссалам экинчи жолу оку дейт. Үчүнчү жолу бекем кысып икра бисми раббикаллази халак. Сени жараткан Аллах Тааланын ысмы менен оку дейт. Халакал инсана мин алак. Инсанды уйган кандан жараткан Аллахнын аты менен оку. Икра ва раббукал акрам. Кереметтүү Аллахнын аты менен оку. Аллази аллама бил калам. Калем менен жазууду үйрөткөн Аллахнын аты менен оку. Алламал инсана ма лам я'лам. Инсанды билбеген нерселерди үйрөткөн Аллахнын аты менен оку дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлерибиз азыр мен мындай өкүнгөн нерсе окуу деп келиппиз. Бирок аракет кылбастан окуу таштап коюп, оңоюраак акча табыш жолго түшүп алыппыз. Билим жакшыбы, байлык жакшыбы? Билим жакшыбы, мансап жакшыбы? Урматтуу мусулман бир тууган, кичине салыштырып көрөйлү. Байлык акча тапкан адамдын кадыр баркы байлыгында, акчасында. Билимдүүдүн кадыр баркы илиминде, билиминде. Бай адамдын, бизнесмендин бизнеси, акчасы түгөгөн кезде анын кадыр баркыда жок. Илимдүүдүн кадыр баркы дайым болот. Байлыкка жеткенге чейин кайгырасын. Тапкандан кийин коркосун. Урдаты бербейин, жоготуп койбойн, банкрот болбойн деп. Илимди алган сайын, берген сайын ал көбөйөт. Илимдүүдү илим сактаса, бай адам байлыгын сактайт. Байлык адамга бир гана колунда жок бечаралар муктаж болсо, билимдүүгө падышасы да жана жөнөкөй да баары билимдүүгө муктаж болот. Байлык тапкан адамдын денесинен жаны кеткен кезде анын байлыгы өзү менен кошо эч жака барбайт. Илимдүүдүн илими дайым өзү менен болот. Адам баласы бирок бардыгыбыз төрөлгөндө колубузду жумуп төрөлөт экенбиз. Бул дүйнөдө бардык нерсени топтоп алып кетем дегендей. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, өткөндө каза болгон адамдар баары кол ачык кетет экен. Эч нерсе алып кете албайбыз. Аллах Таала хадиси кудусда айтат: "Якул ибн адам мали мали." Адам баласы малым малым дейт экен, байлыгым дейт экен. Сенин байлыгың, малың эмне билесиңби, урматтуу мусулман бир тууган? Ма акалта фа афнайт. Жеп туруп ал кылганыбыз биздики. Ау лабиста фа аблайт. Же кийип жыртканың сеники. Ау тасаддакта фа абкайт. Же Кудай жолунда кайрымдуулук кылып, келечегиң үчүн бир нерсе кылсаң ал сеники. Калганы сеники эмес ал. Башкалар үчүн жыябыз. Ошондуктан негизги келген максаттагы билимди алыңыздар. Билимге аракет кылгыла. Бүгүн биз ислам динибиз. Урматтуу мусулман бир тууган. Адам баласы суу менен абага кандай муктаж болсок, элибиздин, жерибиздин, динибиздин өнүгүүсү үчүн биз билимге муктажбыз. Бир замандарда бүгүн Европага же Америкага барып окуйм деп канча адамдар эңсейип турган болсо, бир замандар, бир кылымдар биздин Абурайхан Беруни болсун, Харазими болсун, Ибн Сина болсун, Европа адамдары ошол биздин ата бабалардан илим алууга аракет кылган. Кур'ан-ы Керимде 375 жерде илим жана илимдүүлөрдүн даражасы жөнүндө келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам илим алууда эркектер алып аялдар үйдө отурсун деген эмес. Ар бир мусулман эркектин, ар бир мусулман аялдын илим алуусу, талап кылуусу фарз деген. Илим алууда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам илимди бир жашка бөлүп койгон эмес. Сен коллежди бүткөндөн кийин же университетти же орто мектеп бүткөндөн кийин токтот деген эмес. Пайгамбар илимди бешиктен мүрзөгө чейин талап кылган дейт. Илим алууда бир гана Кыргызстандан чыкпай эмес, Пайгамбарыбыз Кытайдан болсо да барып илим алгыла дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам илимди бир гана башка улуттан же башка дин өкүлүнөн алба деген маселе жок. Данышмандуулук, илим мусулмандын жоготкон нерсеси. Кайсы жерде көрсө мусулман шашып барып ошону алууга актуу дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер. Бул жерге келгенден кийин билим алалы. Илим үйрөнөлү. Негизги максатыбыз болгон билимдер таштап койбош керек. Илимдин эң негизги жогорусу биринчиден Кудай Тааланы таануу болсун. Жаратканыбызды тааныйлы. Динибизди бекем кармайлы. Үй бүлөдө баланы тарбия кылган кезде туура бүгүн машалла тил билген өтө жакшы. Англисче деп эле балдарымды англисче мектепте окутуп атам, тарбия кылып атам деп өзүбүздүн эне тилибизди унутуп койбойлу.
Kırgızdın baldары Kırgızды emip жаткандан кийин, Kırgızdın sütün emгенден кийин Kırgızça сүйлөшүбүz керек. Өзүбүздүн тилибизди үйрөнүшүбүз керек. Dinibizdi үйрөнүшүбүz керек. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, факиду шай ла ю'тих дейт. Өзүңдө жок нерсени бере албайсың дейт. Капитализм болгон Америкада эме кылып атабыз. Азыр мен бир суроо берем, урматтуу мусулман бир тууган. Суроого ким так жакшы жооп берсе, мага $100 берем. Көңүлүңөрдү буруу үчүн деме? Иншалла. Урматтуу мусулман бир тууган, суроодун мөөнөтү 1 минут. Үн чыкпай кол көтөрүп жооп беребиз. Суроого жооп берген адамга $100 алышат азыр. Ушул биз отурган залда, өзүңүздүн сумкаңызды, баштыгыңызды, залдын ичинде максатсыз, бир керексиз, бир максатсыз жасалган бир буюм, бир нерсе тапса, ошого берем. Залыбыздын ичинде bir maksatsız, gereksiz bir jasalgan bir nerse var mı? Oşonu kim tapsa, kol kötörüp жооп беребиz. Жоқ деп ойлойсуз? Балким бардыр. $100. Ошо долларды деп жүрөбүз го баарыбыз шетте. Анда максат бар экен да. Дагы. Урматтуу мусулман бир тууганым, албетте мен $100 эч кимге ала албашымды билет элем. Эгер ушул биз отурган залда o kagazdında, mikrofondunda var bir maksatı olsa, bir ruşkanında, bardıq nersenin öz bir maksatı varken, bu kabildinde, bardıq nerse bir maksatta jaralgan bolsa, her bir jaralganın jaratucu ustası var, iğnenin de jasatkan ustası var, tuura mı? Alemi jerdegi Allah Taala'nın orunbasarı bolgon, akıllı jayında bolgon, akıldı adam balası senin bir maksatın yok mu jaşaуда?